Кут болсун туулган күнүң, бакытка толсун үйүң, жаркылдап жайнап ар качан бактылуу өмүр сүргүн деп туулган күн ээси Тургонбаева Гүлназды 11-июль, кырчын курак, 48 жаш өздүк майрамы жана ошондой эле Баатыр эне орденин алышы менен куттуктайбыз. Кааларыбыз сага жакшылык, жашагын дайыма көңүлдөрдү жаз кылып, өмүрүңө өмүр кошуп, Кудайым өмүр гүлүн берип турсун жаз кылып. Ардактуу Гүлназ, алган сыйлыгың куттуу болсун, өмүрүң узун, ден соолугуң чын болсун. Уул кыздарыңдын урмат сыйын көрүп, төрдө олтуруп, ырыс дөөлөттүү жашоону, балдай таттуу турмушту баштан кечирип, бактылуу бол деп кайненеси Батигүл, кайнагасы Нурмат, кайнысиңдиси Гүлбак, жолдошу Нурзат жана бир туугандары, аяштары куттукташат. Ойлордун ойлоп неченин, оюмдун таппай эсебин, оокат деп жүрүп билбеппин, мен 30 жаш өтүп кетерин. Оокат деп жүрүп билбепмин, мен 30 жаш өтүп кетерин. Кыялдын чертип неченин, кыйналып таппай эсебин, кызмат деп жүрүп билбепмин, мен 40 жаштын өтүп кетерин. Кызмат деп жүрүп билбепмин, мен 40 жаштын өтүп кетерин. Кебестей болуп эскирип, билинбей улам кечкирип, баркымды билбей калдымбы, мен балдарды багам деп жүрүп, баркымды билбей өткөрдүм, мен балдарды багам деп жүрүп. 50 жаш жүздүн жарымы, 50гө чыккан карыбы, 50дөн өтүп кетсем да, мен өчүрбөйм жаштык жалынын. 50дөн өтүп кетсем деле, өчүрбөйм жаштык жалынын. Кемпирди көрсөм көчөдөн, бул кемшиң дейт эмне дечелеп, мас болуп жаштык отуна, мен карыбайм эч бир кечелем. Мас болуп жаштык отуна, мен карыбайм эч бир кечелем. Абышка көрсөм картайган, мен артынан тиктеп таң калган, толукшуп жаштык отуна, мен толкундап күлүп шаңданган, ыйынсып жаштык отуна, мен кыйкырып күлүп таң калган. Эй, жаштыгым менен жаштыгым, билбепмин өмүр аздыгын, бир азга токтой турсаңчы, ой, жаштыгым менен мастыгым. Кечин эле токтой турбаптыр, ой, жаштыгым менен мастыгым.